период переговорного процесса и по итогам заключения соглашений и договоров находились в пассивной позиции при отстаивании интересов Кыргызской Республики, в результате чего соглашения и договора заключались с заведомо проигрышными для кыргызской стороны условиями. А действия глав государства и правительства Кыргызской Республики носили признаки измены интересам государства и требуют правовой оценки. Комиссиянын төрагасы Жапаров эмне үчүн ошол бүт акцентти 2003 жылга коюп атат? А 2009 жыл жөнүндө эч кандай сөз жок, Бакиев жөнүндө бир оз сөз жок. Себеби бардык ошол кетирген кемчиликтин баары 2009 жылдагы келишимде кетирилген. 2009 жылдагы келишим жөнүндө эмне үчүн Жапаров сөз кылбай атат? Себеби ошол Бакиевдин буйругу менен ошол келишимди даярдаган Адис Жапаров. Андан тышкары мына азыркы чыр чатакка алып келген экологиялык кризис мына ошондо жол ачылганда Лысый Давыдов ошо 2009 жылкы келишим менен берилген. Мен азыр Кыргызстандын бул конфликттеги келечегин божомолдоого даяр албайм. Анткени Акылбек Жапаровдун докладындагы кайсы фактылар жана далилдерди өкмөт эске алаарын билбейм. Бул маселени иликтегенибизде биз дагы 2003 жылдагы келишим жумшак айтканда абдан таң калыштуу болгон. Дагы да тереңдетпей коёюн. Алардын баары көп жолу жарыяланган жана бардык маалыматтарды ачык булактардан табууга болот. Бирок ошол убакта эл аралык арбитраж үчүн бизде пара алуу же коррупция боюнча фактылар жетишсиз эле. Бул коррупция фактысы болгон эмес дегенди билдирбейт. Дагы да бир кайталайм. 2003 жылдагы келишим таң калыштуудан да башкача эле. Анын үстүнө 2009 жылдагы келишим менен иштеп жатканда өкмөттүн кызыкчылыгына абдан белгилүү юридикалык компания коргогон. Ал эми 2003 жылдагы келишимге Кыргызстан тараптан өзүн сыйлаган бир дагы юрист кол коймок эмес. Уважаемые депутаты, я хотел бы перед вами выступить и вам до вас довести вот эти 4 уголовных дела, которые были возбуждены по отношению к Контору Перед Компании. Здесь одно дело именно руководителям, по отношению руководителя Контору Перед Компании, а 3 дела – это должностные преступления тех людей, которые в то время занимали ответственные государственные посты. Туда входит несколько бывших премьер-министров, депутатов. У нас еще есть, имеются материалы по отношению даже тех депутатов, которые в то время получали какие-то финансовые поддержки со стороны Кумтор.